Мен Кемелбекова Зухра, Кыргызстан партиясынан жогорку кеңешке талапкермин. 2005 жылдан баштап ушу тигүү өндүрүшүндө ишкер болуп иштеп келатам. Башында чакан ишканадан баштагам. Цехти көбөйтүп отуруп, машинкаларды көбөйтүп отуруп, азыркы учурда иштегениме 15 жыл болуп калды. Бул тармакта 300дөн ашык тигүүчү жумуш орун менен камсыз кылып, адан тышкары бир нече ишкананы иштеттим. Жеңил өнөр жай тармагы акыркы 10-15 жылдын ичинде социалдык жактан алсак дагы, экспорттук жактан алганда деле Кыргызстандын экономикасынын эң негиздүү тармактардын бири болуп эсептелип келатат. Анткени бул тармакта 200 миңден ашык жумушчулар жумуш орду менен камсыз болуп, 17 жаштан 60 жашка чейин ушул тармакта 90% аялдар иштешет. Аялдарды иш менен камсыз кылган тармакка көңүл бурбай койбош керек. Анткени тигүүчү кыздарыбыздын дагы көйгөйлөрү көп. Мисалы үчүн садик проблемасы бар, мектеп проблемасы бар. Көбүнчө айылдардан келип пропискасы жок квартираларда жашаган үчүн булар садикеде очередке тура албайт. Квартирадан квартирага көчкөндөн кийин очередтен дагы кур калышат. Ушундай бир тигүүчү кыздарыбыздын укугун коргой турган мыйзамдарды иштеп чыгыш керек. Негизи Кыргызстанда бул тармакта 80-90% ишканалар чакан ишканалар. Анан ошол чакан ишканалардын бардыгын ири ишканаларга бириктирип, чоң өндүрүш зоналарын түзүш керек. Ал өндүрүш зоналарды түзүш үчүн мыйзамдарды алышыбыз керек. Ошондуктан мен ошо жогорку кеңеште мыйзам долбоорлорду сунуштайм. Кыргызстан партиясында көпчүлүгү ишкерлер болгондуктан бул чакан жана орто ишканалардын көйгөйлөрүн билген партия деп эсептейм. Ошондуктан мен ушул партияны тандап алдым. Анткени бул партия менен мен жогорку кеңешке барсам, мыйзамдарды иштеп чыгып, орто жана чакан ишканалардын жумушун жеңилдетип, маселелерин чечип, жумушчу орундарды көбөйтүп, аны менен жумушсуздук проблемасын дагы чечилмек деген тилегим бар.